Жогору жагы тай, арген бери ичинде, арген каяка кетти? Бир тай 15 000 сом, жогорку маана. Бир тай 15 000 сом. Арген. Жогору жагы бир тай 15 000 сом. Рахмат, бер ичинде, арген палбан азаматсың. Кел, иним. Иним, кел. Иним, кел бери ичинде. Рахмат, баракелде, баракелде, баракелде. Арген палбан аман болсун, арген палбан. Мына бүгүн Жаламан тогузунчу сооруну бир тайга таштаган палбан. Жалал-Абад областы, Сузак районуна караштуу Кара-Март айылынын палбаны, атактуу палбан Арген палбан. Байыш палбан, жогору жака айда, жогору жака, байыш палбан. Астындагы ат өзүнүн аты по кличке Хантору деген аты менен мынакей Арген палбан болду. Арген, бери ичинде бир тай а сорунун, кел. Кем жерди ачып тургула, э? Ассаламу алейкум, келген коноктор. Не дейбиз, ака? Эт эле улап бараткан болсоңуздар, палбандардын доолары түшсүн, а? Эч качан үй бүлөңүздөрдө жамандык болбосун. Ушундай тойлор көп болсун, а? Азамазым Арген палбан Эреңиштин чебери, чемпион. Арген палбан өзүнүн Хантору аты менен бир тай соруну. Жогору жактыкын айтып койдуңуз болду. Ылдый жагы 30 000 сом. Ылдый жагы 30 000 сом. Машалла болсун, соруну келди. Аргендин тайы. Кашкасы бар экен. Ылдыйкы маарага 30 000 сом. Ылдыйкы маарага 30 000 сом.